Егер сиз биздин каналда биринчи жолу болгон болсоңуз, каналыбызга катталып, жанындагы коңгуроону жандырып койгонду унутпаңыз. Энтала сары зөктө жылмаян төсүн желдирип, бир эне минтип сыздап келет. Мен ботосу өлгөн бозинген, тулубун келип искеген Кудай Таалам бул дүйнөдө эч кимди маңкурт кылбаса экен. Чомок өзөгүмдү өрттөп сөгөт, чындыгын ырастаби бул жомоктун. Энталаң эрме чөлдө апапак куш дөнөм байлап учуп жүрөт. Дөнөм бай, дөнөм бай, дөнөм бай. Казактын кең дархан таласында Энтала эрме чөлдүн арасында Желмаян төгө минип бир бай биче Желдирип келе жатты шашкемалда Ким дейсиң бул бай биче Найман апа Касыр ал тагдырын абдан капа Жалгызым жоготконгон ич ачышып Жалдырап көзүн салат эки жака Бечара улуу тунуп ыйлап-ыйлап Бел тутуп өткөн күндүн эске салат Жалгызым кандай кылып чоңойт эле Жараткан Кудай ай атаганат Жалгызы бор көтөрүп чоңойгондо Жатартып кылыш шилтеп торулгондо Жарады эл ишинен ар намыска Жашкары бар көрдү жоо чабышта Айлардан ай алмашып, айдан жылыга Айланып ул бакыттан алга жылыга Бактылуу асыл күндөр өтө берди Бажеттез алмаштырбас алтынга да Капыстан чуулганду кептер тарап Кыргызым дүрбөлөңгө түшүп замат Тургула тургун элим жоо келди деп Угулду үндөр улам жаңырыктан Аттанып кыргыз элим жоого каршы Алды да улу барат колдун башы Бечара Найман эне калып калды Улуна берем деген Бышпай ашы О Кудай ай жок дегенде Өз колунан акыркыдан берсем не Токто кагылайын кайрыл чартка Деп саргак шапкалып калды Найман эне Күндөрдүн күн алмашып өтүп жатты Күдөрүн үзбөй эне күтүп атты Жүрөгү бир жамандык билдиргендей Түшүнө алдан элер кирип атты Тигине кел атышат түрлөрү бар чалыккандай Тилеги уулун көрсө сүйүнүштөн маңдай жарылчудай Эмнегедир көрүнбөйт бо уул элеси Курган жүрөк бир башкача туйлайт да бул эмнеси Бай биче деп
деп баштады уру башы, бардаш кыл эсиңди жей садагасы. Барымтага түшүп кетип жалгыз улум, байкабадык биз аны. Каравасы жок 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 жок, чучуктай чаңыр деми байкуш эне, жолуман сен ушинсин дедим беле. Кайгырып боздо быйлап зар какшаса, кара жер жер дигине түткөн мене. Энеге эми бар бирдей болду, эңсеп күтөт улунун келчү жолун. Жылдар өттү бар бир эне күтөт, жылдызы келчүдөй сунуп колун. Бир күнү түшкө мал үй жанынан, биригип кербен өтүп бара жатты. Байбиче кербендерге кымыз сунуп, ак бата ак тилегин алып атты. Ак бата тилегиңер улума деп, бечара найман кемпир тилек кылды. Аңгыча кербен башы сөз баштады, абай куш энең ага кулак түрдү. Кел аты берме чөлдүн арасынан, керим урут жигит көрдүктү кайтарган. Сезбестен чөлдүн аптак ысыктыгын, сеңделип басып жүрөттү артынан. Сүйлөсөң жолу бербей башын катат, сүрдөнүп киши көрсө ар басат. Улум бери келгин жакын десем, умтулуп маңкуртсымал бизден качат. Сездене ал жолуман уул экенин, улумдун издөөчү мен бекемин. Черт байлап мынушинтип чыкты жолго, төмүнүп камчыланып оңго солго. Аптадан өтүп калды чыкканына, агудай жеткире көр максатыма. Алыстан калың түнүн үйрүн көрүп, ашыктым ылдамдатып камчылана. Жел жетпей желгенинде желмаяндым, бат эле кирип барды төгө жакын. Көчүнүн көрөр заматтар отанып, кыйкырды жолуман деп үнүн барын. Кыйкырып үндү угуп жалт карады, көздөрү эне көзүн бир арбады. Булугу эне турду улун тиктеп, бурулу булду кетти малсыңары. Колунун деп учуп түштү желмаяндан, кургурум тааныйсыңбы бул мен апаң? Эсте чың атыңдайчы, атыңдайчы, эрмегин билесиңби ким сенин атаң? Ууду дал болгондой башын чайкап, долдура үн чыгарып маңкурт деди. Ушул сөз кулак угуп байкуш эне, угуп сүйлөй албай ыйлай берди. Жок кулунум, сенин атың маңкурт эмес, жолуман сенин атың кургурум ай. Атаңдын атын унутупсуң анын кандай, атаңдын аты болсун Дөнөмбай, Дөнөмбай, Дөнөмбай. О таш борадам
Kaçankıga bir-birindi kordoysuŋar. Emdeŋ üçün okatı gün adam degen atka tatık bolboysuŋar. Dip sargak şabıylap çattın haymanene, angıça görüp kaldı ne bir karan. Kürü sala suradı uldun anal, gele jatkan kimdir bolot eki adam. Kocoyum dedi mankurt, özünün özü korkup, kokuyan da men aytpa kayra gelem, bugün tünü mekenine alıp ketem. Aytıp ütüp Nayman ene jürüp ketti, angıçan eki jum-jum jetip geldi. Kegilgim kaçkan senin janındagı, aytkının öldürübüz azır seni. Bilbeymin eneñmin dep özü geldi, bilegim karmavalı ıylay verdi. Jalgan al eneñ emes dep baykuştu, öltürgönü gelgen seni. Korkutuştu aldığı tebeteyin culup alıp başındı kaynak suga malat dedi. Eh mi kaçılar mangılganın az gelgen zip emi gelsen atkın dep canı verdi. Adam zattın hayvan kılgan mahluklar ardan tışıp mankurttu cönüp gitti. Angıça kügüm kaptap ayğananı, ay çıktı süttöy kılıp erme çöldü. Eline alıp ketem devene gelse, essiz ul özenesin acal gördü. Keletene uğdun acay bastırıp, beçaranı acal bul dep şaştırıp, adam zattım bu işinen jirkengendey, ayda gette bulutlarga jaşırınıp. Joloman, joloman devene gele, jalgızım kaydasın dep sızday beret. Tokto kağılayın atpa, atpa bul men apan. Degen sözdün en talayı jutup kete. Kepçildi cebene jürögünü, termeli vıldıy karay kula barat. Joluğun moyunıldıy şıpırılıp, jomokto kuştay olup süylöy uçat. Kolunun tanıysın bu bul men apan. Atın kim? Atın senin joloman. Atan kim kurgurum ay? Atandın atı bolso dönüm bay, dönüm bay, dönüm bay. Bul jomok özögümdü örtöp sögöt, çındığın ıras tabi bul jomoktun. En talan erme çöldü apapak kuş dönüm baylap uçulup jürü. Dönüm bay, dönüm